Саламаттыкты сактоо министрлигинде мыйзамдарды тактоо уланууда, анда медицина кызматкерлеринин макамы, жарандардын саламаттыгын коргоо сыяктуу документтер өзгөрүүгө дуушар болот. Ошондой эле бири-бирине карама-каршы келген жана окшош мыйзамдар жокко чыгарылат. Ал үчүн ведомстволор аралык эксперттик жумушчу топ иш алып барууда. Башкы максат медицина кызматкерлеринин ишин жеңилдетип, квалификациясын жогорулатуу үчүн шарттарды камсыздоо. Февраль айында Кыргыз Республикасынын президенти жарлыгы чыккан. Кыргыз Республикасындагы мыйзамдардын инвентаризациясын өткөрүү боюнча. Андан кийин өкмөттүн токтому чыкты. Ошондой эле саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин атайын буйругу менен саламаттык сактоо системасындагы нормативдик укуктук актыларга өзгөртүүлөрдү киргизүү, инвентаризация жүргүзүү боюнча буйрук чыккан. Ошол буйрук негизинде жумушчу топ түзүлүп, бүгүнгө чейин иштеп жатат. Баягы мыйзамдын өзүнүн ичинде бөлүнгөндө да жалпы бөлүм деп коет, ушуну түшүнүктөр берилет да. Кээ бир мыйзамдын ичинде түшүнүктөрдүн ичинде да окшош уйкачтык болуп атат да. Бул то есть бир мыйзам экинчи мыйзам дублирование болуп кетип аткан жерлер да бар да. Андан тышкары особенностьс деп коет, ошол жерлеринде көрсөтүлгөн баягы иш негизинде мыйзамдын ичинде баягы норма деп коет. Ошондо результативный часттардын башында деген карама каршылык келгенде жерлер болуп атат да, ошолордун башында биз өзгөртүү кылышыбыз керек.